Урматтуу мекендештер, ушул жерден маанилүү бир жагдайды айта кетпесем болбос. Кече жакында кошуна Өзбекстан менен чек ара маселесине толук чекит койдук. Ушул маселеде Кемпирабад тилкесин шылтоо кылып, жеке кызыкчылыктарын ишке ашырууга аракет кылган топтор пайда болду, бирок алардын түпкү максаты ишке ашкан жок. Себеби эл маселе кандай чечилгенин толук түшүнүп турушту. Кемпирабадды дээрлик 70 жылдан бери кошуна Өзбекстан тарап башкарып келген. Бул жолу биз дагы чогуу башкарууга кирдик. Мындан ары бирге башкарабыз. Азырынча муктаждыгыбыз жок, бирок качандыр бир убакта муктаждык жаралып калса, суу сактагычтын айланасындагы айылдарыбызга суу тартып алуу боюнча жаңы келишимге киргиздик. Биз эки тарап, өзбек, кыргыз тарап, муну менен эмнеге жетиштик? Эмнени алдын алдык? Качандыр бир убакта келечекте кокус суу алуу муктаждыгы жаралып калса, ушул келишимдин негизинде суу алуу маселесин камсыз кылып койдук. Эгер мындай норманы бүгүн киргизип, маселени алдын алып чечип койбосок, келечекте эки элдин ортосунда чыр чыгып кетиши мүмкүн. Качандыр бир мезгилдерде суу сактагычтын айлана тегерегиндеги айылдардын суу алуу муктаждыгы келип чыкса, буга чейин келишимде мындай норма жок эле. Бизден агып чыгып келип топтолуп жаткан суудан эмне үчүн биз өзүбүз колдон албайбыз деген маселе көтөрүлүп, биз тараптан эки элдин ортосунда чыр чыгат. Биз бул норманы киргизүү менен эки элдин келечек муундары тынчтыкта, ынтымакта жашашын камсыз кылдык. Эки эл түбөлүк ынтымактуу жашашыбыз керек. Ал эми суунун астында жаткан жер биздики болуш керек деп чыр чыгарып жаткан өзгөндүк мекендештерге айтаарым, мына араңыздарда өзгөндүк туугандарда отурат. Ооба, жер силердики. Бирок ал жер 1965 жылы эле алмашылып кеткенин да унутпаңыздар. Кошуналар ошол убакта эле суу басып жаткан жерлер үчүн өз жерлеринен берген бизге. Тарыхый документтер архивде турат. Бирок ошентсе дагы, эгер суу жок болуп, жерлер кургап кеткен заман келип калса, бирок ал заман жакынкы кылымдарда келбейт деп ойлойм. Эгер кокус эле келип калса, анда бошогон жердин ордуна башка жер берип алмашып алабыз, андан эч камсанабаңыздар. Анткени ал жер айыл чарба багытына колдонгонго мүмкүн болбой кала турган жер болуп калат.